Ассаламу алейкум, машина кейс каналын көрүүчүлөрү жана жазуучулары. Ош шаарында Жапалак Уно базарындабыз. Ушул BMW сатылууда, 5-нчи серияда. Биринчи сырткы көрүнүшүн көрсөтөйүн. Так, мондай, мага өзгөчөлөнгөнү жакты. Баякы элес колпачогу, аябай өзгөчө экен. Жана мындай суппорттор. Мындай фарамыватилдер, туманниктер бар. Люк 4 айнектен электро көтөрүштө, электро күзгүлөр. Отургучтары электро приводта, кара кожа, мультируль. Климат автофункциясы менен 2 зоналуу, жакшы коробка автомат. Жада келсе мына өзүнүн оригинал баягы заводской сотовый телефонунда сакталган экен. Жакшы. Педалдарын көрсөтүп коюңуз дейт. Чындыгында мындай өзүн баягы М пакеттеги педалдар экен, а? Ага. Бул жакта 3 резимде память сидений, арканкы орундуктарды көрсөтөйлү. Ага. Мындай көк светодиод подсветкада экен. Неме шторкаларда заводской экен да? Пардалары заводской. Так, багажнигин көрсөтөлү. Так, запаска толуккандуу. Мынакей моторун ачсак жагы азыр отал жүргүзүп болгон. ABS системасы, кондиционерлердин патрубкасы, гидроусилительдин бачогу. Мына номеринде да мындай атайын подсветкалар бар экен. Көк-мөк болуп жанып турган. Бул эми баягы караңгыда аябай жакшы көрүнөт. Эми унанын маалымат кагазын көрсөтөйүн. 1996 кыймылдаткычтын көлөмү 2.8, коробка автомат. Ээсинин байланыш номери 708-19-19-74. Эми басына кайрылабы, канча болуп атат? Эми азыр 350 000 сом, а? Айтылыш баасы. Кайсыл жакта болот? Ошто эле Араванский жакта. Центринде, борборунда эле болот экен ошо шаардын. Толук маалыматты ошол көрсөтүлгөн айтылган номерге чалып билип алыңыздар. Неме алмашуу жолдору барбы же нак акчага элеби? Анда жолдору бар экен да, сүйлөшүү жолдору менен алмашуу жолдору бар экен. Телефон чалып өзүңүздөр суроо аласыздар. Биздин канал аркылуу дагы ушинтип Уна базарында туруп жарыялап сатыңыздар. Ал үчүн биздин байланыш номерлер жана WhatsApp номерибиз 701 118 118. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.